23 август күнү Ош Сарташ Эркеш там эл аралык жолун бөгөп калган жер көчкү айдоочуларды түйшүккө салды. Көчкүнүн жылуунугу азырда токтой элек. Жолго кулап түшкөн таштарды айдоочулар чогултуп, тазалап жолун улоого аргасыз болушууда. Шамурат Даткабегуулу Кытайдан жүк алып чыгууга бара жатат. 7 жылдан бери оор жүк ташуучу уну айдайт. Жолго салаңдап сүрүлүп турган таш аралаш топурактын түшүп кетүү коркунучунан кооптонуп турат. Кече чыгышыбыз керек эле өзү. Кече жол түшүп калды дегенден чыкпай турабыз, анан тазалады деп айтышкан да. А бүгүн эрте менен чыктык эле, так эле. Жолду тазалоо үчүн номер 960-чы жол тейлөө мекемесинин кызматкерлери 2 күндөн бери иштеп жатат. Бирок жол толук кандуу ачыла элек. Жолго кулаган таштар техникалардын иштөөсүнө тоскоолдук жаратууда. Эл аралык жолдон күнүнө жүздөгөн унаалар каттайт. Азыр эми жолду убактылуу өтүп туруучу айланма жол ачып жатышканын мекеменин башкы инженери Мамат Дыйканбаев билдирди. Багыш менен тазалап атабыз, көрүп атасыңар, утуруусу утуруп түшүп атат. Ошон үчүн мына жактан азыр парапетти алып обходной жол кылабыз. Себеби кечээ машина өтүп атканда таш кулап келип тийди да, бир эки машинага тийди. Анан кокустук болуп бир мындай ушер болуп кала турган болсо олордун дагы доогу болушу мүмкүн. Ошон үчүн азыр муну мынагы неме кылабыз. Бир 15 күндө тазалап бүтсө керек, бул жерде өтө көп объем бар да. Жол тейлөө мекемеси 187 чакырым эл аралык 30 чакырымдан ашык ички жолдорду тейлейт. Кызматкерлер техникалар жетишсиз экенин, андан сырткары айлык маяналары да 2 айдан бери колдоруна тийбегенине кейиште. Техниканы мисалы бизге бериш керек эле да болушунча. Жанагы погрузчигин бериш керек, экскаваторду бериш керек. Техникасы жок мынандай урушунда иш кылып атпайбы? Мисалы үчүн бюджетке ушул жол жакшы эле салым кошуп атса керек. Өткөн машиналардан налогу бар, башкасы бар. А биздин айлык 2 айдан бери жок мисалы. Ош Сарташ Эркеш там эл аралык жолунун 239 чакырымына 23 август күнү жер көчүп жолду бөгөп калган. Бул Чоң Алай районундагы бир нече айылды облус борборун жана Кытай менен Кыргызстандын ортосундагы негизги соода маршруттардын бири. Эл аралык жолдо Тоңмурун, Талдык ашууларында кар көчкү, жер көчкү кырсыктары жүрүп турат. Учурда жолду толук тазалоого 10 күндөн ашык убакыт керектелет. Даткабек Шабданбек уулу, Жуманасыр Сапанов, Азаттык, Ош.